Евразия экономикалық биримдигине мүчө мамлекеттер биргелешкен кооперациялык долбоорлорду ишке ашырат. Ал үчүн мындай долбоорлорду тандоо жана каржылык колдоо көрсөтүү тууралуу жобо бекитилди. Тиешелүү документке Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынында кол коюлду. Со следующего года будет осуществляться. Келерки жылдан тарта евразиялык кооперациялык долбоорлорго Евразия экономикалык биримдигинин бюджетинен насиялардын пайыздык чиндерин субсидиялоо жолу менен колдоо көрсөтүлөт. Кийинки жыл үчүн бул максатка биздин уюмдун бюджетинен 1 миллиард 700 миллион рубль каралган. Артыкчылыктуу тармактар машина куруу, электроника, авиация, химия жана фармацевтика өнөр жай болуп саналат. Авиационная промышленность. Бул өнөр жайды өнүктүрүүгө багытталган жаңы механизм, көп тармактуу кызматташтыктын жаңы барагын ачарын ИЭКтин өнөр жай жана агро өнөр жай комплекси министри Артак Камалян билдирди. Долбоорлорду ишке ашырууга кеминде 3 мамлекет катышышы керек. Бул дагы жумуш абдан көп жылдан бери жүрүп аткан. Анын негизги көздөгү ошол 5 мамлекеттин ичинде, мисалы үчүн 3 мамлекет биригип бир кооперациялык долбоорду ишке ашырабыз десе, ал ошол бюджеттин эсебинен субсидия алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Өнөр жай кооперацияларына каржылык колдоо көрсөтүү биримдиктин аймагында жаңы ишканалардын ачылышына өбөлгө болот. Аны менен жаңы жумуш орундары түзүлүп, кошумча нарк чынжыры калыптандырылат. Евразия биримдиктин өлкөлөрүнө жакшы көмөк көрсөтөт биз ойлойбуз. Анткени эмне үчүн? Кайра иштетүүчү компаниялардын бул жерде көбү ачылышы, жаңы ишкерлердин, жаңы ишканалардын ачылышы болуп эсептелет. Ошол эле кезде жана жумушчу орундар болуш керек, баягы миграция маселесин дагы баягы жоюу. Андан да сырткары бул экспортко багытталган мамиле эгерде болсо, ошол багытта бул ишкерлерге жакшы мүмкүнчүлүк болот. Анткени бул маселе актуалдуу да бүгүнкү күндө бизде дагы. Статистикалык маалыматтарга токтолсок, 8 айда биримдиктин ичинде өнөр жай өндүрүшү 103% түзгөн. Кайра иштетүү өнөр жайы 6.6%ка көбөйгөн. Бул тууралуу Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынынын соңунда ИЭК коллегиясынын төрагасы билдирди. Отурумда жалпыстан 26 документке кол коюлду. Анын ичинде электромобилдерди бажы алымдарсыз ташып келүү мөөнөтүн узартуу жана бодомалдын этинин айрым түрлөрүнө карата чечимдерге өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө документ да бар. Уй этине болгон бажы алымдарсыз ташып келүү мүмкүнчүлүгү. Бул эми негизинен мындай өнөр жай тармагына этти алып келип кайра иштеткен ишканалар үчүн ошондой бизге Кыргызстанга 3,5 миң тоннага мүмкүнчүлүк алынды. Бул кийинки жылга ошол 1 жыл ичинде ошол биздин ишканалар ташып алып келсе болот да бажы алымдарсыз. Бул дагы жакшы экономика үчүн жакшы көрсөткүчтөр болот дейт. Жыйында каралган 30 маселе интеграцияны тереңдетүүгө багытталган. Белгилей кетсек, ушул жылдын 8 айында бешилдиктин ичиндеги товар айлантуу 9.6%га көбөйгөн. Кыргызстан бул аралыкта ИЭП өлкөлөрү менен 2.7 миллиард долларга соода сатык жүргүзгөн. Жазгул Сейдахматова, Жакшылык Исаков, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.